Курманбектин карагер күлүгүн тартканы келдим, достор. Ассалому алейкум, ат сүйүүчүлөр! Барпыдамын. Бул инимдин ушу өзүнүн чаап жүргөн атын сиздерге бүгүн тартып, маалыматын алып берейин. Анда эмесе сиздер каналды колдоп, катталып, лайктан басып, мына мындай улактын атын издегендерге ушул видеону поделиться кылып, таратып коесуздар. Биз видеону жолдон баштайлы, кененирээк жерден. Анда эмесе чогуу болуңуздар. Курманбек кайда, күлүк ат минип ортодо, Курманбек кайда, күлүк ат минип дододо дейт. Эси Курманбек иним менен маалыматын алып баштай берели. Куку, кел, иним, атыңдын маалыматын тааныштырайлы. Атыңы мен жакшы тааныйм, өзүң бир элге айтып өт жашын, боюн, өнөрүн. Ассалому алейкум. Алейкум ассалам. Аттын жашы 4 асы болду, ака. Азыр 4 асы. Боюн точно билбейм го, ошо бир 60 чыгып калса керек, ака. Жакшы эле боючу. Улагы зор. 3 жылдан бери өзүм чобом, ака, 3 жылдан бери өзүбүздө. Жеп ичкенине бут колу таза, ака. Ат ошо жайы менен эле турду үйдө. Курукта эле кармадыңбы? Ошо кичине зарык болуп сатып атабыз, ака. Ошо кичине даярдап, дагы багып, улакка чабып сатайлы дедик эле, болбой калды, ака. Улак сезонго жеткенибизде улагы менен. Ооба, сезонго жетпей калды, ака. Былтыркы көк аттай кылат элек, э? Ооба, ака. Көк атты алгандар рахмат айтып атабы? Көк атам азыр ошо ноокатта колмо кол болуп, ошол жакта жүрөт. Ноокатта болсо керек, азыр кайра ошо сураштырып таппай атам аны дагы. Жакшы экен. Анда эмесе мен маалыматын улай берейин. Буту кол, ден соолук баары жакшы дедің, э? Бут колу, ден соолугу таза. Жеп ичкени зорбу? Ичкени зор. Ден соолугу зор, ака. Жакшы экен. Өтө жоош. Кароого жоош, ака. Теппейт, тиштебейт. Анан секирип тебип, ойноп, жетелеп чыксаң дагы ойнобойт. Жоош. Жакшы. Нокто менен деле карай бересиң. Манас акең дагы чаап жүргөн ат ушул да? Ооба, Манаскам чаап жүргөн ушул. Жакшы экен. Анда, куку, карагердин баасын канча дейбиз? Карагердин баасын, ака, жакыныраак эле кылып айтам, ака. 400 000 сүйлөшөбүз. Элге өзүң мындай аттын улагын айта кетчи, иним, чуркаган, барган чыккан. Барган чыккандары зор, ака. Өтө ылдамдуу. Курч, өтө эле курч. Тез жетет. Таталакайга чыкканы деле, жүгүргөнү деле өтө катуу, ака. Мощный, зор. Азыр эми муну суутуш керек окшойт чамасы, а? Суутуш керек, ака. Эми андай деле семиз эмес го да, туруп калды да. Мен дагы Москвадан жакында эле келдим, үйдө эле туруп, минген эч ким жок, ака. Ошого үйдө эле турду, ошо 2-3 күн жем жеп, жайы менен үйдө турду. Жакшы. Анда мен жакындан тартайын. Оозун ачтырабы, куку? Оозун ачтырат. Аузун бир көрсөтүп кол, э? Оозун көрсөтүп кол. Өтө жоош ат. Мына. Ылдый жагын сен аччы. Мына азуулары, тиштери жакшы. Кабагы жагы. Үйгө терлеп чыкты, ака. Москва жакшы болдубу? Москва жакшы болду, ака. Азамат. Омуроосу, туяктары. Туяктары жаңы такалап койгон окшойсуң. Кечээ такаланды, жаңы кечээ такалатып. Арткы туяктары. Туяктары да сонун экен, мындай томолок. Ооба. Мына бою бир 60ка чамалуу деп атасыңбы? Чамалуу, ака, серүүлүү. Жакшы экен. Үстү толобу? Үстү зор, ака. Үстү зор. Бели, соору. Куку, жогору айдачы, шатканы тарталы. Жакшы. Куку, эмичи, иним. Болду, кайта бер. Атыңы мындай кичине аз-маз болсо дагы буруп, каккылап бир көрсөтөсүң эми. Көп кыйнабасаң дагы, э? Жакшы. Жакшы экен, бери айдай бер, куку. Мына ушул ат экен. Дарегүз Барпы айылында. Жалал Абад областы, Сузак району, Барпы айылы. Таймураз спорт клубунун жанына келсеңер, ушу Курманбектин аты десеңер, баары айтып берет, таап берет. Калган маалыматын Курман ала бересиздер. Келип минип көрүп, баалашып, сүйлөшүп, жактырып алсаңыздар болот.